Мына кече областық телекомпаниядан берди деп атат. Кыргыз-өзбек чегарасы боюнча Кемпирабад кетиптир деген ызы-чуу аябай катуу кетип баратат. Өткөндө эле айтышты эле. Биз сунуш кылганбыз, ошол 5 айыл өкмөттүн жашоочулары менен жолукмайынча бул маселени токтотуп турсаңыздар деп. Макул болгон. Президенти да отурган, өкмөтү да отурган, баары отурган. Бирок жеңүүчүнөн барып кол коюп бергендиги, аны теледен айтып жибергендиги өлкөдө аябагандай катуу будуңчулукту жаратып атат. Ошондуктан биз мыйзамдарды кабыл алууну токтотуп, өлкөдөгү түзүлгөн кырдаал оңой эмес. Өлкөдөгү эмес, биздин жогорку кеңештин ичиндеги түзүлгөн кырдаал да жеңил эмес. Өткөндө коопсуздук кызматынын жетекчиси 2 жашык автомат көтөрүп парламенттин ичине кирип келгендиги бул жапайычылык. Бул өтө чектен чыккан жапайычылык. Биз мыйзам чыгаруу органы катарында ар бир кыймыл аракетке мыйзамдуулугун укуктук тарабынан сөзсүз түрдө баа беришибиз керек. Ага баа бере албасак, анда жогорку кеңеш өзүнүн ишин аткарбады деп билишибиз керек. Ушул маселелерди биринчи кезекте күн тартибине киргизип, Талант Маматович, ушуларга чекитти коюп карап, андан кийин мыйзам кабыл алсак, менимче максатка ылайык болот. Ушул сунушту добушка койсоңуз. Рахмат.